Бүгүн Кыргызстандын коопсуздук кеңеши шайлоого даярдыкты талкуулайт. Өткөн аптада президент Алмазбек Атамбаев коопсуздук кеңешинин катчысы Жеңиш Разаковту кабыл алып, бүгүн өтчү жыйындын күн тартибине киргизилген маселелер каралган. Президенттик шайлоо 15 октябрга белгиленген. Шайлоо алдындагы үгүт өнөктүгү 10 сентябрда расмий башталды. Ушул кезге чейин борбордук шайлоо комиссиясы 13 кишини каттап талапкер макамын берген. Алар Темир Сариев, Өмүрбек Бабанов, Сооронбай Жээнбеков, Бакыт Төрөбаев, Эрнис Сарлыков, Адахан Мадумаров, Азимбек Бекназаров, Токтай Мүмөталиева, Улукбек Кочкоров, Арсланбек Малиев, Таалатбек Масадыков, Камчыбек Ташиев жана Арстанбек Абдылдаев. Үгүт иштери 34 күнгө созулуп, шайлоого 1 күн калганда токтотулат. Борбордук шайлоо комиссиясы президенттик шайлоого көз салчу 25 эл аралык байкоочуну каттоодон өткөрдү. Алар Орусия, Молдова, Румыния шайлоо комиссияларынын, КМШнын парламенттер аралык ассамблеясынын, шайлоо системасы эл аралык фондунун, эл аралык демократиялык институтунун өкүлдөрү. БШКнын маалыматында ушул күнгө чейин 89 эл аралык байкоочу аккредитациядан өттү. Добуш берүүгө 5 күн калганга чейин каттоо уланат. Ал эми талапкерлердин байкоочулары 1 күн калганга чейин каттала берет. Европа коопсуздук жана кызмат Таштык уюмунун демократия институттары жана адам укуктары боюнча бюросу да президенттик шайлоого 350 кыска мөөнөттүү жана 24 узак мөөнөттүү байкоочуларын жөнөтөрүн жарыялаган. Бүгүн Ленин райондук соту Жогорку Кеңеш депутаты Аида Салиянованын ишин териштирүүнү улантат. Өткөн жумада соңку жараян 8 сентябрда өткөн. Ишти карап жаткан судья депутаттын 2 жашар кызым ооруп жатат деген негизде отурумду башка күнгө которуу өтүнүчүн канааттандырган эмес. Сотто Салиянова президенттин иш башкармалыгына караштуу бейтапканадан эмгекке жарамсыздык кагазын алып келип көрсөткөн. Бирок прокурор Нурлан Дагаев кагазда анын аты жөнү, дене табы канча болуп жатканын жазбаптыр деп ишти улантты. Суранып, сотто ага макул болгон жараян уланган. Аида Салиановага 2010 жылы юстиция министринин милдетин аткарып турганда мурдагы президенттин уулу Максим Бакиевтин өнөктөшү Алексей Елисеевтин адвокаттык лицензиясын мыйзамсыз узарткан жана бул ишти жетиштүү иликтеген эмес деген айып тагылган. Чүйдүн Орловка шаарчасындагы оорукананын 53 жаштагы дарыгери 12 жаштагы бейтап кызды зордуктоого аракет кылган деп шектелүүдө. Облустук милициядан билдиришкендей, учурда ал дарыгер ыплас аракеттерге бароо беренесинин негизинде кылмыш иши козголду. Бул боюнча милицияга кыздын энеси кайрылган. Арызда дарыгер оорукананын палатасында жалгыз калган кызына келип укол сайып кеткендеги белгиленген. Ошондой эле андан кийин кыймылдай албай калганда зордуктоого аракет кылганы арызда көрсөтүлгөн. Факт боюнча кылмыш иши козголуп, дарыгер үй камагына алынды. Бардык соттук экспертиза дайындалды. Окуя боюнча саламаттыкты сактоо министрлиги дагы кызматтык иликтөө жүргүзүүдө. Бул үчүн атайын комиссия түзүлдү. Кыргызстанда миңге жакын жогорку билимдүү дарыгер жетишпейт. Саламаттыкты сактоо министрлиги кабарлагандай, өлкөдөгү медициналык жогорку окуу жайлардын бюджеттик негизинде жылына 400-дөй келишим менен 3000-дей бүтүрүүчү аяктайт. Кыргызстанда айлыктын аздыгынан алардын көбү Орусия, Казакстан жана башка мамлекеттерге кетип жаткандыктан айыл жергесинде жана кичи шаарларда дарыгерлердин жетишсиздиги деле курч бойдон калууда. Негизинен пенсиядагы жана пенсия курагына жетип калган дарыгерлер эмгектенип жатышат. Өзгөчө үй бүлөлүк дарыгерлер, анестезиологтор, реаниматолог, психиатр, судмедэксперттер, педиатр, неонатологтор таңсык. Кыргызстанда 39% жашы жете элек балдар жумушка тартылган. Алардын арасынан 28% өзгөчө оор жумуштарга, мисалы пахта жыйноо, жүгөрү оору же болбосо адам ден соолугуна зыяндуу болгон тамеки жыйноо сыяктуу талааларда иштешет. Тагыраагы 500 миңге жакын бала ушул сыяктуу оор жумуштарды аркалашат. Өлкөнүн эмгек кодекси 16 жашка чейинки өспүрүмдөрдү оор жумушка тартууга тыюу салат. Ошентсе да айрыкча айыл жерлеринде жумуштун түрүнө карабай эмгектенүүгө аргасыз болгон балдар четтен кезигет. Алардын катарында 16 жаштагы Орозбек 4 жылдан бери чарба жумуштарын өзү жайгырат. Күнүнө 10 саатка чейин тынымсыз эмгектенген учурлар деле көп эле болот экен. Башка бирөөлөргө дагы жумушун аткарып, тийиш кылып жүрөбүз. Күйөөлөрүм жаш. Ата-энем Россияга кеткенине байланыштуу ошо иштерди аткарып жүрөбүз.
Өлкө боюнча айыл жерлеринде оор жумушка тартылган өспүрүмдөрдүн саны 500 миңге жетти. Басымдуусу жашоо шарты начардыгынан улам акча үчүн оор жумушка кабылса, айрымдарды ата-энеси эмгекке үйрөтүү үчүн мажбурлайт. Бирок ал баласынын ден соолугуна канчалык терс таасир бергенин көбүнесе билбей калышат. Что сейчас в республике у нас дети по 12-13 жашында куруучу болуп иштегендер да бар. Мындай жумуш өспүрүм үчүн өтө зыян. Ата-энелер балам тын болсун деген менен баланын келечегине терс таасир берет. Муну көбүнчө биле беришпейт. Балдардын оор жумушка тартылуусу айрыкча өлкөдө миграция күч алган мезгилде көбөйгөн. Ошол 2000-чи жылдары жашоо шарты начардыгынан улам мандикерликке өспүрүмдөр 10 сааттап иштешкен. Ошол кезде импакт долбоору өлкөнүн түштүгүндө ишке ашып, тамеки жана пахтада иштеген балдарды жыйнап, атайын жеңил жумуштар менен камсыздай баштаган. Аталган долбоор ушул күнгө чейин дыйкан фермерлердин балдарын акысыз окутуп келет. Андыктан биз бул балдардын оор эмгектерин четтетүү максатында комплекстүү иш-чараларды көрүп келебиз. Бул бир гана балдарга эмес, эң биринчи көйгөй бул үй бүлөнүн экономикалык абалын жакшыртуу болот. Балдарды оор жумуштан арылтуу маселеси жогорку кеңеште да бир нече ирет көтөрүлгөн. Ошентип эл өкүлдөрү жакында атайын мыйзам иштеп чыкты. Анда жашоо шарты начар үй бүлөлөрдүн балдарына 16 жашка чейин 500 сомдон жөлөк пул берет. Ошол эле учурда төрөлгөн ар бир наристе үчүн 4000 сомдон сүйүнчү пул чыгарылат. Бүт ушу балдардын кандай проблема бар болсо ошолордун баардыгы ошол жерде жазылган, кудай буйруса ал иштей баштайт деп ойлойбуз. Эмгек кодексинде өспүрүмдөр 4 саатка чейин гана эмгектенүүгө болот, бирок ал эреже аткарылбайт. Эми балдар үчүн жаңы мыйзам 2018 жылдан тарта күчүнө кирсе, өспүрүмдөрдүн укуктары корголот. Анын алкагында мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга да жөлөк пул көбөйтүлөт. Эске салсак, азыр дүйнө жүзү боюнча 160 миллион бала эмгектин оор түрүнө тартылган. Бегима Асанова, Азам Бузриков, Антымак. Ош шаары боюнча эң оор жумушка тартылган жашы жетелек балдар. Социалдык өнүгүү башкармалыгынын тизмесинде 2015 жылда 49 бала болсо, 2016 жылда 71 балага жеткен. Анын ичинде 2015 жылда эмгекке тартылган балдардын жаш курагы 17 жашка чыккандар 16, 16 жаштагылар 9, 15 жаш курагындагылар 11, 14 жашка чыккандар 3, 13 жаштагылар 1, 12 жашка чыккандар 3. Ал эми 2016 жылда бул көрсөткүч 17 жашка чыккандар 18, 16 жаштагылар 19, 15 жашка чыккандар 6, 14 жаштагылар 4, 13 жаш курагындагылар 5, 12 жаштагылар 8, 11 жашка чыккандар 3, 10 жаш курагындагылар 4, 8 жашка чыккандар 2. Эми бул балдар кайсы тармактарда эмгектенип жатканын көрөбүз. Көбүнчө базарларда, унаа оңдоочу жайларда, электр ширетүүчү болуп иштегендер, автоунаа тетиктерин сатуучу жайда иштегендер, ашканада иштегендер, ажатканада иштегендер, ичеги карын жуучу цехте иштегендер, чаштар ашканада жардамчы болгондор, наваканада шакирт жүргөндөр, эт, нан, суусундук саткан жерлерде иштегендер.